Азыр үйгө Нурдавлет келет. Ойлоп атам, ушу калпак кийгизип эле алып калсакпы деп койсоң, тамаша. Азыр үйгө келет, потом дальше Кордойго, бүгүн Алматыга жолго чыгабыз. Деп баарын үйрөтүп жазатчумун го. Азыр тынч баарын жасайт. Кандай экен? Эмне болду? Отуруп калдыңбы? Чачкан жерин десең, күчтүү жарышат экенсиң. Я совсем пропала, потому что биз жолго чыгып кеткенбиз Алматыга. Уже Алматыга жеттик. Жолдон уктап калыптырмын еще. Азыр тамактанып алайлы деп бартабыз. Привет. Сейчас покушаем, потом дальше уже по делам. Ой, у нас сегодня встречи. Ошо иштеш керек, жүрөбүз жанталашып, тытынып. Салам, биздин сулуу, назик, жөнөкөй, сонун кыздарыбыз! Мен сиздерге бир сонун жаңылыгым бар. Кандай десеңиздер, мен сиздерге мотивационный бир марафон жөнүндө айткым келип турат. Эгерде сиздер арыктагыңыздар келип, бирок сизге мотивация жетишпей жүргөн болсо, сиз ушул марафонго катышышыңыз керек. Себеби 21 күндө эң көп арыктаган айымга биринчи орунга 5000 сом берилет, экинчи орунга 1000 сом берилет, ал эми үчүнчү орунга 500 сом берилет. Мындайча айтканда, ошол марафонго короткон акчаңызды жөн эле актап аласыздар. Жана ошондой эле акчадан тышкары кийинки марафонго бекер жолдомо жана ошондой эле куран курсуна бекер, ал дагы белекке берилет сизге. Мындайча айтканда, сиз арыктап аласыз, акча утуп аласыз жана куран курсун окуп, куран үйрөнүп аласыз. Бул сиздер үчүн сонун жаңылык болуш керек. Сиздер үчүн ссылка.